УТРК Чүй телеканалында жаңылықтардың кечке чыгарылышы, студияда Жанара Есенова, саламатсыздарбы. Москва шаарына расмий сапары менен келген Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жана Россия өкмөтүнүн төрагасынын орун басары Алексей Аверчук Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын майрамдоого карата Россиянын мамлекеттик академиялык чоң театрында уюштурулган Кыргызстандын Россиядагы маданият жана искусство күндөрүнүн ачылыш аземине катышты. Ачылыш аземи Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин жана Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Паровтан видео кайрылулары менен башталды. Была образована Карачаевская автономная область. Такое решение, по сути, положило начало консолидации кыргызской нации. Дни культуры Кыргызстана в России – это не просто мероприятие. Анда эки мамлекеттик лидерлери бул маанилүү окуя менен куттуктап, эки элдин ортосундагы маданий кызматташтык Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы достугунун маанилүү аспектиси болуп кала берерин жана тыгыз кызматташуусу мындан ары да бекемделерин билдиришти. Андан соң майрамдык кечеде Кыргызстандын жана Россиянын белгилүү чыгармачыл топтору жана аткаруучулары өз өнөрлөрүн тартуулады. Концерттик программага кыргыз элинин бай маданий мурасын чагылдырган Манас эпосунун үзүндүлөрү, этнографиялык фольклордук Камбаркан ансамбли, фольклордук этнографиялык Ордо сахна ансамбли, Ак Марал мамлекеттик би ансамбли сыяктуу бир катар топтор өз программаларын тартуулап, ошондой эле элдик ырлар, күйлөр жана бийлер көрсөтүлдү. Салтанаттуу кече Кыргызстан Россия аттуу жаңы ыр менен жыйынтыкталды. Москвада өткөн Кыргызстандын Россиядагы маданият күндөрү жана Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы тарыхы өтө мааниге ээ. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов билдирди. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары белгилегендей, Кыргызстандан келген делегация президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы жана Россия өкмөтүнүн чакыруусу менен келгенин жана 2024 жылдын 20 декабры Кыргызстандын маданиятынын тарыхы гана эмес, мамлекеттин жаңы тарыхында да маанилүү окуя болуп калганын кошумчалады. Таким отчётом на декаду здесь, в Москве, участвовали. Биз бул иш-чарага катышып жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Жана Россиянын мамлекеттик академиялык театрынын тарыхый сахнасында биздин тарыхка бай маданий жетишкендиктерибизди көрсөтүү мүмкүнчүлүгү берилгендиги үчүн Россия Федерациясынын өкмөтүнө абдан ыраазыбыз. Салтанаттуу кече Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилөөнүн алкагында уюштурулду. Кыргыз элинин тарыхында мамлекеттүүлүгүбүздүн башталышы дал ушул 1924 жылы түптөлгөн. Биз өзүбүздүн тарыхыбыз менен сыймыктанабыз жана албетте 1939 жылы Москвада болуп өткөн Кыргызстандын адабияты менен искусствосунун декадалары али да эсибизде. Ушундай эле окуя 1958 жылы да болгон. Показательный отчетный концерт. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Орусияга болгон расмий сапарынын алкагында Москва шаарындагы Кремль дубалынын жанындагы белгисиз жоокердин күмбөзүнө гүл чамбар койду. Гүл чамбар коюлгандан кийин курман болгон жоокерлер эскерилди. Александр бакчасында Кремлдин дубалынын жанында жайгашкан мемориалдык архитектуралык ансамбль 1967 жылы курулган. Акылбек Жапаров Москва шаарына расмий сапары менен 19 октябрда барган. Анда Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына жана Кыргызстандын Орусиядагы маданият күндөрүн майрамдоого арналган иш-чарага катышты. Ошондой эле кыргыз-орус өкмөттөрүнүн биргелешкен жыйыны, эки тараптуу жолугушуулар жана кеңейтилген маданий программалар уюштурулган. Расмий делегациянын курамында министрлер кабинетинин мүчөлөрү президенттин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү, мамлекеттик агенттиктердин директорлары бар.
Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев иш сапары менен Катар мамлекетинде жүрөт. Катар бийлиги тарабынан Камчыбек Ташиевди расмий тосуп алуу аземи уюштурулду. Ташиев иш сапарынын алкагында Катардын вице-премьер-министри, коргоо министри Халед бен Мухаммед Аль-Атия менен жолукту. Жолугушууда эки өлкөнүн кызматташтыгын бекемдөө маселелери талкууланды. Ошондой эле жолугушууга эки өлкөнүн күч түзүмдөрү жетекчилери дагы катышты. Халед бен Мухаммед Аль-Атия да Камчыбек Ташиевке заманбап курал-жарактардын үлгүлөрүн көрсөтүп, техникалык мүнөздөмөлөрү менен тааныштырды. Быйыл ава ырайынын жана климаттын жагымдуу таасиринен улам айыл чарба азыктарынын 400 миллиард сомдун тегерегинде өндүрүү, ал эми анын өсүү темпи 107% түзөрү күтүлүүдө. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров күн мурун өлкөнүн агроөнөржай кызматкерлерин кесиптик майрамына карата куттуктоосунда билдирди. Анын айтымында айыл чарба секторунун мал чарбасы жана кайра иштетүү өнөржай тармактарында макроэкономикалык көрсөткүчтөр толугу менен жетишилди. Мунун бардыгы республиканын агроөнөржай комплексинин туруктуу өнүгүшүн ырастайт. Президент белгилегендей, мамлекет тарабынан айыл чарба өндүрүшүн колдоо максатында мамлекеттик инвестициялар программасынын алкагында 7 инвестициялык долбоор, ошондой эле айыл чарбасын каржылоо, агроөнөржай комплексин насыялоо долбоорлору, ирригация тармагын каржылоо, айыл чарба техникаларынын лизинги ийгиликтүү ишке ашырылып келе жатканын айтты. Кыргызстан жыл башынан бери 8 тоннадан ашык алтын экспорттады. Бул тууралуу улуттук статистика комитетинин 8 айдын жыйынтыгы боюнча берген маалыматында айтылат. Ага ылайык, үстүбүздөгү жылдын январь-август айларында өлкөбүздөн 639,6 миллион долларга 8 тонна 724,6 килограмм алтын экспортталган. Ал эми өткөн жылдын биринчи жарымында 102 миллион долларлык 4,8 тонна алтын экспортталган. Алтын төмөнкү өлкөлөргө экспортталды. Улуу Британияга 5 тоннадан ашык, Гонконгко 1 тонна 848,5 килограмм, Швейцарияга 971,5 килограмм, Бириккен Араб Эмирлигине 13,5 килограмм. Эске салсак, 2024 жылдын 18 октябрына карата алтындын баасы унциясына 2700 доллардан ашып, муну менен тарыхый максимумун жараткан. Дүйнөдө алтындын спот базар баасы биринчи жолу унциясына 2700 доллардан ашып, бир жума ичинде 2,3% өстү. Бүгүн 21 октябрда Жогорку сотто биринчи жолу жергиликтүү сотторго дайындалган судьялар ант беришти. Бул тууралуу аталган мекемеден кабарлашты. Президент өлкөнүн жергиликтүү сотторунун судьяларын биринчи жолу 5 жылдык мөөнөткө дайындоо жана алардын ыйгарым укуктарын жүзөгө ашыруу үчүн жарлыгын чыгарып, судьялар төмөнкү жергиликтүү сотторго жиберилди. Баткен облусунун Кадамжа райондук сотуна Мэрим Досматова, Талас облусунун Бакайта райондук сотуна Найзабек Абдыбек Ганыев, Талас облусунун Манас райондук сотуна Акжол Эргешев, Нарын облустук сотуна Бактыбек Кетиренов, Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотуна Замирбек Самиев дайындалды. Кыргыз Республикасынын судьяларынын статусу жөнүндө конституциялык мыйзамга ылайык, шайланган же дайындалган судьялардын ыйгарым укуктарын жүзөгө ашыруусу алар ант берген күндөн тартып башталары белгилүү болду. Чоң кырсыкка алып келген мушташ. Майрамдык кечеден кийин 25 жаштагы Бексултан Бешенкулов оор абалда жандандыруу бөлүмүнө түшүп калган. Анын жакындары укук коргоо органдарынан адилеттүү иликтөөнү талап кылышууда. Дарыгерлер жаш жигиттин өмүрү үчүн күрөшүп жатышат. Учурда анын абалы өтө оор. Кырсыктын чоо жайын кабарчыбыз билип кайтты. Крайне тяжелом состоянии, сразу переведен на искусственный вентиляцию легких, и с тех пор он сейчас находится в таком состоянии кома. Уанда галшты, кандай болот эми билбейм, азыр өтө оор ахвалда турат балабыз.
Бул кадрларда эки жаш жигиттин мушташып жатышкандарын көрүүгө болот, бирок аз өтпөй аларга башка жигиттер да кошулуп, абал курчуп кетет. Чолгандар мушташтын катышуучуларынын бирине кол салышып, аны тынымсыз сабай башташат. Мунун бардыгы ажыратууга аракет кылбастан кайдыгер карап турган адамдардын көз алдында болот. Жабырлануучунун жакындары бизге комментарий бере алышкан жок, анткени алар эмоционалдык жактан шок абалында болушкандыктан сүйлөшүүгө даяр эместигин билдиришти. 7-8 бала сабап жерге жатып калса дагы бетке тепкилеп үшүнүшкөн. Анан байкуш менин бир тууганым качып жолду көздөй, машинаны көздөй качты, аркасынан бирөө коолап келип дагы тээп чапты, ошондо эле келип тарс этип машина уруп кетти. Уруп кетип арчакка барып түшүп калганда дагы бирөөсү барып дагы башка тээп кетти. Алар ошо тепкилеген балдар биринчи жардам көрсөтүшкөн эмес да. Ар жакта фотограф балдар карап турган экен, ошолор чуркап келип менин инимди көтөрүп машинага салышып анан реанимацияга алып барышкан экен. Ал жерден реанимацияга киргизип аябай көп кан кетиптир. Машинанын баары талкаланып калыптыр, бетинен тамтык жок, көгала, ушундай акыбалы өтө эле оор. Анан кийин баягы сабаган балдар барып аркасынан кирип барып врач тогоколошуп чыгар эми биз до конца ушуну бүттүрүп кетебиз, өлтүрүп кетебиз деген эле болгон да буларчы. 16 октябрда Бексултан Бешинкулов жана Бекзат Искен уулу түн ичинде Сокулук районундагы жалпы дарыгердик тажрыйба борборуна келип түшүшөт. Кийинчерээк улуттук госпиталга которулушкан. Учурда сабалып автоунаанын алдында калган Бексултан аттуу жигит өтө оор абалда, жандандыруу бөлүмүндө жатат. Жаракаты баш сөөк мээ боюнча алынган. Сокулукта 1-2 күн жатып, анан кийин бизге ушу именно ямыртыга салыш үчүн алынып келинди бул бала. Бирок биз ямыртыга салылган жокпуз. Анткени келгенде абалы абдан оор экен. Оор кома, комада, кома 2 деп коебуз. Ал убакта деген өзү дем ала албайт, аппарат менен дем алат. Бардык гемодинамический показателин баары тең абдан оор оорлошкан. Ал убакта ошон үчүн салынган жок. Мушташтын башка катышуучусу Бекзат Искен уулу дагы дарыгердин көзөмөлүндө. Күйөөлөрдүн айтымында ал Бексултанды кууп баратканда экөө тең автоунаанын алдында калышкан. Ал ички иштер бөлүмүнүн кызматкери экени маалым. По поводу больного Искендер уулу. 96-жылкы Бекзат Искендер уулу бизге 18 октябрда келип түштү. Учурда абалы орточо, даарыланып жатат. Обследование полностью сделано, МРТ головного мозга. Больной стабильный. Учурда Сокулук райондук ички иштер бөлүмү тарабынан иликтөө иштери жүрүп жатат. Мушташтын катышуучуларынын бирөө убактылуу кармоо жайына киргизилген, экинчиси ооруканада кайтарууда жатат. Үчүнчү шектүү болсо издөөдө. Иликтөө иштери уланууда. Жарандын өздүгүн аныктадык, ал боюнча жүргөн жерин аныктоо үчүн бүгүнкү күндө тергөө амалдары жана ыкчам иштер жүрүп жатат. Ага карабастан ага сыртынан айып угузулуп жана сыртынан бөгөт коюу чарасын камакка алуу жөнүндө тандап берүү үчүн бүгүнкү күндө Сокулук райондук сотуна өтүнүч келтирилүүдө. Бексултан Бешинкуловдун жакындары күнөөлүүлөр мыйзамдын чегинде жоопко тартылышат деп ишенишет. Кайдыгер адамдардын көз алдында болгон трагедия жабырлануучунун жакындарын терең кайгыга салган. Учурда алар адилеттүүлүк үчүн күрөшүп жатышат. Назира Бегалиева, Айсулу Өмүрзакова, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Бишкек шаарында алдын ала сүйлөшүп алып, коомдук тартипти одоно бузууга шектүү адамдардын тобу кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгына билдиришти. Маалыматка ылайык, 18-19 октябрь күндөрү Азият улутундагы белгисиз адамдар Бишкек шаарында жайгашкан соода борборлорунун тамактануучу жайларында коомдук жайда өзүнүн алып жүрүү эрежелерин одоно бузушуп, бойкот деген сөздөр жазылган плакаттарды көтөрүп, күзөт кызматкерлеринин талаптарына баш ийбестен коомдук жайга бүлүк салып, коомчулукка жат көрүнгөн аракеттерин жазышып, интернет тармактарында өздөрүнүн аккаунттарына жарыялашкан. Аталган факт боюнча Бишкек шаарынын Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматы тарабынан кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүрүп жатат. Тергөө жана ыкчам иликтөө аракеттеринин жыйынтыгында 2000-жылы туулган, 1995 жылы туулган жана 1998 жылы туулган шектүүлөр кармалып, борбордук милициянын кызматкерлери УКМК кызматкерлери менен биргеликте Свердлов РИИБинде тергөө кызматына жеткирилип, териштирүү иштери башталган.
Asker Deniz Flotu'nun ardagerlerinin birimdeki Koomduk Uyumu'nun ardagerler maryaktarı birikmenin tüzülgönünü karata arganday sporttuk işçaralardı erdik sabahın ötkörüştü. Isıgata rayonunun Krasnaya Reçka Orta Mektevine maryaktardın çakırısı menen Orusiyanın Karadeniz Flotu'nun ırjana bir ansamble geldi. Marakeden kavarçıvızdın materialında. Өткөн жылдын октябрь айында Кыргыз Республикасынын деңиз флотунун моряктарынын биримдиги коомдук бирикмеси түзүлгөн. Уюмдун түзүлүшүн мааракесине кыргызстандык ардагер моряктарды куттуктоо үчүн Орусия Федерациясынын деңиз флотунун ыр жана би ансамбли келди. Чыгармачыл топтун репертуарынын негизин деңиз темасы түздү. Биз бул жакка келип, дээрлик бардык флоттордун моряктарын көрүп отурганыбызга абдан кубанычтабыз. Мында биз деңиз темасында ар түрдүү ырларды даярдап келгенбиз. Күтүүсүз белек катары кыргыз тилиндеги ырды да камдап келдик. Конечно же, сюрприз. Несколько песен подготовили на кыргызском языке. Кара деңиз флотунун ансамбли байгелүү орундар ээлеп келген. Ал Ленин комсомолунун лауреаты, телевизиондук хит-парадтарда 3 жолу гран-прини алып, Алтын Аполлон сыйлыгынын ээси. Бул жолу атактуу топтун аткаруусунда деңиз темасындагы ырлар Ысык Катар районунун Краснореечка айылынын маданият үйүнүн сахнасында жаңырды. Ардагер моряктардын биримдиги уюмунун мааракеси Краснореечка мектебинде өткөрүлдү. Окуучулар менен болгон жолугушууда моряктар эрдик сабагын өтүшүп, флоттогу татаал кызмат жөнүндө айтып беришти. Окуучулар, мугалимдер жана жергиликтүү тургундардын катышуусундагы салтанатта окуу жайда иштеген моряктарга төш белгилер жана мактоо баракчалары тапшырылды. Бүгүнкү биздин мааракебиздин ачылышы биздин өзүбүздүн эдинистик маректердин ушу чогулуп бир жылдык ушу чогулуп жети облустан чогулган маректердин баары чогулуп ушу биримдик эдинистик маректердин чогулган эмеси себеби бир жылдык маарекеси болуп атат. Биздин уюшканыбызга бир жыл болду. Биз эми жаштарга ушул тарбия бериш үчүн бизди көрүп жаштар өссүн деп ошол үчүн эмгектенип атабыз. Төрагабыз Ыдырыс байке жакшы иштерди алып барып атат ушул жаштарды тарбиялоо боюнча. Жыл ичинде ардагерлер мектеп окуучулары менен көптөгөн жолугушууларды өткөрүштү. Мындан тышкары Талас облусунда жашаган 96 жаштагы моряк Кореяга жолугушуп, Аскер Деңиз флотунун күнүнө карата телевизиондук берүү уюштурушкан. Ошондой эле Кыргызстандын эгемендик күнүнө карата уюштурулган парадка катышышты. Белгилей кетсек, аз убакыттын ичинде ардагер моряктар өсүп келе жаткан муунду патриоттуулукка тарбиялоо жаатында Бишкек, Токмок шаарларындагы жана Чүй облусундагы мектеп окуучулары менен бир катар жолугушууларды өткөрүшүп, өлкөнүн айрым облустарына өз координаторлорун дайындашкан. Айкен Муратбекова, Назира Бегалиева, Чыңгыз Садыков, УТРК, Чүй. Аламидин районунун Достук айыл өкмөтүндө ынтымакты бекемдөө, ден соолукту чыңдоо менен СССРдин спорт чевери Таалайбек Борчубаевдин жаркын элесине арналган самбо күрөшү боюнча жаштар өспүрүмдөр арасында биринчи ачык турнир өткөрүлдү. Иш-чарага маркумдун үй бүлөсү, жакын санаалаштары, аны менен бирге самбо федерациясынын Чүй облусундагы президенти Мурат Арстанбеков жана жергиликтүү тургундар катышты. Жалпысынан спорттук мелдешке 50дөн ашык спортчу күч сынашты. Бул туурасында кененирээк кабарчыбыздын материалында. Жогоруда белгилегендей, маркум Талайбек Борчубаев СССРдин спорт чебери, спортто жетишкендиги үчүн бир катар сыйлыктын ээси. Кыргызстандын желегин желбиретип, аны менен бирге жаш өспүрүмдөрдү спортко шыктап, самбо күрөшү боюнча машыктырып келген. Өзү түптөгөн Кайырма айылындагы спорт залдын ачылышына даярдык көрүп, жаш өспүрүмдөрдү машыктырып даярдап жүргөндө тилекке каршы каза болуп калып, бүгүн минтип эскерилип жатат. Мынакей экинчи жыл болду. Группа алып, регистрациялардан өтүп, федерациядан өтүп, спорт комитетке барып жүрүп, группа менен иштеп аткан. Анан ушундай кырсык болуп калды. Ошондой болуп бул жолдош балдары. Анан район, область карашып, ушул жерден өткөрөлүк. Ушуну өткөрүп, память кылалык деп эметкени мен ыраазы болуп отурам мен өзүм. Канча ар жагым күйүп турса дагы бияктан ыраазы болуп күйүп. Өткөрүлгөн спорттук иш-чарага 50дөн ашуун жаш өспүрүмдөр катышып, өздөрүнүн күчтүүлүгүн көрсөтүшүп, жеңиш үчүн бардык күч аракеттерин жумшашты.
Мен бүгүн 35 килограммды күрөшөм. Финалга чыктым азыр. Мен көйлөк атышам, байкем алып келген соң болгон. Анан азыр досум менен чыгам финалга. Ан буйрса биринчи орун алам. Я хочу стать по самбо чемпионом. Это мое достижение. Я хочу стать самбистом. Участвовать в всемирных чемпионатах по Кыргызстану, по всему миру. Мен самбодо 6 жыл баштадым. Келечегимде чемпион мира болуп келем. Азияны жеңип мамлекетиме жакшы медальдарды алып келгим келет. Аталган спорттук иш-чара спорттун самбо түрүн жайылтуу жана жаш өспүрүмдөр арасында достукту чыңдоо, самбо түрүнө кызыккан жаштардын саны арбып, катышуучулар мыкты даярдыкта келишкен. Ушул Талайбек агабыздын үй бүлөсү, достору жагынан баягы инициатива көтөрүлүп, ушул агайыбыздын өзү ушул залды бүтүргөндө максаты бар эле бир турнир өткөрөм деген ошол ой максатына жетпей калды. Тилекке каршы ошон үчүн үй бүлөсү тарабынан, достору тарабынан жакшы инициатива көтөрүлүп, биз менен согласовываться этип ушундай турнирди уюштуруп жатабыз. Алда да буйруса чоңдор арасында Астанада 8-10 ноябрда дүйнө чемпионаты турат. Ошол дүйнө чемпионатына мына бүгүн эртең буйруса курама командабыз сборго чыгып кетишет. Даярдык жакшы буйруса. Маркумду достору, саналаштары ал бала кезинен спорттук бир катар иш-чараларга катышканын, байгелүү орундарды багындырып, спорт анын ичинде самбо менен тынбай машыгып келгенин эскеришти. Досу менен Талай менен 84-жылдан бери доспуз. Экөөбүз чоо спорт школду бүткөнбүз. Анда бул Рошис деген мектеп болчу, азыр Роор. Анан кийин өзү ушу мастер спорт СССР толтурган самбо боюнча СССР убагында ошол деңгээл менен ушул айылга ушул залды аракети менен ушул досубуздун аракети менен ушул зал салынды. Бүт ремонт болду былтыр, баардыгы бүт жакшы болуп туруп ремонт болду. Өзүнүн ушул дос баламдын максаты негизи ушул айылдын ушул жаш балдардын баарын тең ушу спортко тарткан ушундай бир ниети бар болчу да, тилекке каршы эми өтүп кетти. Анан кийин биз достору болуп туруп ушул турнирди биз организация кылып атабыз да. Өткөрүлгөн иш-чарада Талайбек Борчубаевдин жасаган эмгеги бааланып, анын аракети, жасаган эмгегинин арты менен ушул спорт зал түптөлгөнүн, эми минтип жаш өспүрүмдөр үчүн мыкты шарт түзүлгөнү белгиленди. Мындай чемпионды чоң өскөн жигиттин жакын элесине арналган белдештер көп баратат. Эми кийинки жылы бул залда самбо боюнча эл аралык турнир уюштурулуу пландалууда. Ал эми бүгүн өткөрүлгөн спорттук мелдештин жеңүүчүлөрүнө медаль, баалуу белектер, ошондой эле бир катар сыйлыктар тапшырылды. Айгерим Дүйшөбаева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Мэриянын басма сөз кызматынан билдиришкендей, Бишкек шаары боюнча метеорологиялык болжолдоонун жана абанын температурасын жакынкы күндөрдө анын өзгөрүү динамикасын эске алуу менен штаб борбор калаада жылытуу мезгилин 2024 жылдын 22 октябрынан тарта баштоо чечими кабыл алынды. Тиешелүү буйрукка калаа башчысы Айбек Жунушалиев кол койду. Жылуулук берүү бир нече күнгө созулат. Биринчи кезекте оорукана, бала бакча, мектеп төрөтүүлөрү жана социалдык коргоо мекемелери, экинчи кезекте турак жайлар, өнөр жай ишканалары жана мекемелерге берилет. Мына ушундай жаңылыктар бүгүнкү күндү жыйынтыктады. Бул жана башка жаңылыктар менен кененирээк УТРК Чүй телеканалынын социалдык баракчаларынан таанышсаңыздар болот. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө жыйынтыктайт. Эфирден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.